Чынара, мына куртканы кийип жүргөнүмө 2 жыл болду. Алганда замогу бузулган, алиги чейин замогу бузулуп жүрөт. Кыш келди, эшикте кар жаап атат, замогу жок. Ичиме, эшикке клиенттерге түшкөндө ичиме жел туруп атат, ичим ооруп калып атат. Башка куртка алып бересиң, э? Менин чатагым жок. Мына футболканы ошондо алып бергенсиң, э? Мына жарымынын өңү өчүп калган, күнгө күйүп калган мынабысы. Мен саган сени алганда ушу сен менен жакшынакай болуп кийинип жүрөм деп алганмын мен сени. Эмнеге алып бербейсиң? Кечээ куртка алышым керек десем, албайсың, башка замок кадайсың дейсиң да. Көп менин көп жанымды чыгара бербе, Чынара, алып бересиң. Элдин күйөөлөрүн көрсөң, чыккыйып кийинип жүрөт, э? Мен ондой кийинип жүрсөм, эмне, жарашпайбы мага? Алып бересиң. Жер көлайсыңбы, тырнак көлайсыңбы, менин чатагым жок, Чынара. Көп менин жанымды чыгара бербе. Каяктан болсо да алып бересиң, эртең алып бересиң мага. Мени кызыктырбайт эч нерсе, түшүндүңбү?